Элинин улуулугун өз тилин сактап келгендигинен байкасак болот. Бул тууралуу Байтемиров мындай деп айткан: «Кыргындар да алай беттешип, кыргыздар мени көргөн жок. Кырылып кыргыз өлсө да, кыргыздын тили өлгөн жок». Кыргыз тили — кыргыз элинин улуттук тили. Кыргыз тили — байыркы тилдердин бири. Анткени тил өмүрү — эл өмүрү. Кылым карыткан кыргыз тили 1989-жылдын 23-сентябрынан баштап мамлекеттик статуска ээ болду. Азыркы кыргыз тили — эгемендүү Кыргызстандын улуттук тили. Анын сөз казынасы дүйнөлүк тилдердин эч бирисинен калышпайт. Кыргыз тилим — чалкып жаткан көлүмсүң. Кыргыз тилим — жашыл жайык төрүмсүң. Кыргыз кылып сүрөттөгөн өзүмдү. Кыргыз тилим — дилим, түсүм, өңүмсүң. Кыргыз тилге мүмкүнчүлүк беришсе, кыргыз тилде сүйлөп калмак бериште. Кыялыма жаратканым жеткирсе, кыргыз тилде сүйлөп кирем бейишке. Кылым сүргөн кыргыз тили кызгалдактай гүлдөсүн, жайып тамыр бутактары жашарчадай бүрдөсүн. Иш кагазда кенен элеп, иш кагаздар сайрасын, көчөлөрдө эркин басып, көрнөктөрдө жайнасын. Бакчаларда байыр алып, окуу жайда окулсун, тоолуктардын өз тилинде токтомдору токулсун. Телеграф, телефондор сүйлөп турсун кыргызча, ата журттун эли жери аралашсын турмушка. Бул чындыкты өз да, жат да угушсун. Эне тилим — элим, энем, уюткум. Тилим болсо, тилим менен улутмун, улук болсом, тилим менен улутмун. Касиеттүү, кудуреттүү, канаттуу кыргыз тилдей тил жок чарык дүйнөдө. Кудай мени кыргыз кылып жараткан, кыргыз тилин мүмкүн эмес сүйбөгө. Кыргыз тилдин кудуретин карачы, кылымдарга кылчайып көр азыраак. Жарактуулар Манас айтып жатканда, жамгыр төгүп жиберчү экен шатырап. Башка тил жок тилибизге теңешчү. Башың сыяк бул тил сага керектүү. Эй, Мартеке, жан дүйнөңдө жашаган машаяк тил кыргыз тили эмеспи? Кылымдарды кезген диним кыргыз тил, кыргыз жолун арууланткан чындык тил, жез алтынга айландырган сулуулап, жер догунда чимирилткен чындык тил. Кылымдын кыяларын ашкан тилим, кыргыз деп карт тарыхка жазган тилим. Кыйкырып, кыйрын бузуп душман келсе, кылычтай кыя кесип чапкан тилим. Алп Манас бабам Бакай сүйгөн тилим, алоолонуп Ала Тоодо күйгөн тилим. Ак калпак ата журттун насибине асмандан элчи болуп тийген тилим. Эх, кыргызым, ойлончу, эсти жебе, эн атаңдын айтканын эскидебе. Тарыхты сен тарсатып салган менен, таңдайыңа сайлат эски жебе. Какшап келем доо кетип балдарыңа, каргыз сөзгө кабылып калбагыла. Бурмаладык тилди деп кантип айтам? Бабалардын байыркы арбагына уу чалканды мойнума артам дагы, улутумдун азабын тартам дагы, унуттук деп тилимди кантип айтам? Урпактарга уялбай аркам дагы. Тилсиз элдин тукуму куруп болгон, тилин сактап калган эл улут болгон. Ата салтын, мурасын унуткандар акыры түбү тирүүлөй тудук болгон. Ташты сыгып, тарыхты төккүм келет, тилимди мен туу тутуп өткүм келет. Эне тилин эзирип чаңгандарды эне тилде ашатып сөккүм келет. Кыргыз тилим, тазалагын дилиңди, коркпой, үркпөй коргой билгин тилиңди. Этегине ак чабайдын жыгылбай, эне тилге арна аппак сүйүүңдү. Кыргызым ай, жууп сыгып дилиңди, кыйыктанбай коргой билгин тилиңди. Кытмырлардын кылтыгына илинбей, кыргыз тилге арна аппак сүйүүңдү. Кылымдарды кезген тилим кыргыз тил, кыргыз жолуна уланткан жылдыз тил, жез алтынга айландырган сулуулап, жер добунда чимирилткен чындык тил. Көз жашымды тилим үчүн сыгайын, көккө учуп, жерге конуп турайын, көз сүзүлүп, көргө башым киргиче, кыргыз тилге жүрөгүмдү сунайын.